Salam dostlar, amansızlarбы? Ош райондобуз. Барыңыздардан суранып кетет элек, максимально подписка басып, ушул видеону таратып коебуз алыста жүргөн мекендештерге. Мусафирда жүргөн биздин кыргызстандык жердештерибиз үчүн тартып жатабыз бул видеолорду. Анткени алыста жүрүп сагынышат, көргүсү келет. Ош шаарында же Кыргызстанда кандай өзгөрүүлөр бар билгиси келет. Ош шаары Дубай болот, Америка болот, США болот, ал сөздөрдүн баардыгы жалган сөз. Ош шаары ушул турушунда дагы, ушул бардак түрүндө турса дагы бул Америка жетпейт, даже Дубайга теңегенге дагы болбойт да. Ош шаары анткени бул канча миң кылым тарыхы бар, канча хандарды төрө өстүргөн шаар. Бул Ош шаарында канчалаган улуттар жашайт, баардыгы биримдикте, ынтымакта. Мына жанагы домдун тегереги уже тазаланып алынып жаткан кези. Өзү негизи айтат го, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дагы айткан, адамдардын эң жаманы жерлерди басып алган, жерлерди ээлеп алган адамдар дейт. Бул жерде көбүнө белгилүү бирлик гана учур болуп атат. Анын өзүнүн жери 4 сотик, ээлеп алган жери 10 сотик болуп атат да. Ошого ушунча жыл иштетишти, колдонушту, жашашты. Эми өздөрүнүн калоосу, өздөрүнүн уруксаты менен ушинтип бузуп, кайра мамлекетке жерди кайтарып бериш. Бул жерде бирөөнү бирөө жамандамай, жаман көрмөй деле жок. Бул бардык элдерге сабак болду. Эми бир үй салабы, малкана салабы, мыйзамдын чегинде, мыйзамга карап объект үйлөр салып башташат элдер. Бул баарына менимче сабак болот. Анткени ушунча расход, ушунча мээнет текке кетишин эч ким каалабайт. Мына жерден эртеге тазаланып башталат. Бул жакты уже арт жактарын уже бузуп талкалап коюптур. Ошо алыста жүргөн мекендештер, аман болуңуздар. Дагы эле ата энеңиздерге, бала чака, семьяңыздарга аман эсен кайтып келиңиздер. Тапкан акчаңыздар жакшылыктарга буйрусун. Сиздер келгенге дейин Ошту гүлдөтүп, өстүрүп, оңдоп түзөп коебуз Кудай кааласа. Ош шаарынан жалпы кыргызстандыктарга салам айтабыз. Аман болуңуздар, бар болуңуздар.